Мейманбек улу Орозбек бала кезинен туура эмес тамактануунун негизинде жана гормон дарыларын негизсиз колдонуунун натыйжасында 18 жашында 133 килограмм салмакка жеткен. Бою дагы кичине болгондуктан өтө оор абалда болгон. Анын кыймылы жайлап, ден соолугу кескин начарлаган. Анын мындай абалга туш болгонуна жакындары кабатыр болуп, арыктатуу үчүн спорт чебери машыктыруучу Келдибек Атайбек уулуна кайрылышкан. Машыктыруучу Орозбектин жакындарынын кайрылуусун кабыл алып жардам берүүгө киришкен. 7 ай убакыт аралыгында алардын тынымсыз машыгуусунун, туура тамактануусунун аркасында 50 килограмм салмактан арылышкан. Давай, ыкчамыраак чуркап кел, кичине скорость менен бол. Мынакей азыр чечинип. Бул жерде 15 эле килограмм салмак кошулган. Буттарда чеч. Буттардагы. Бул жерде азыр Орозбектин өзүнүн салмагын көрөлүк азыр. Көрүңүздөр. Аз бардык салмак бул жерде кийимдер менен биргеликте 89 болуп турат. Кийимине бир 2,5-3 килограмм кетет. Эми мына келип көргүлө. Азыр 136 килограмм болду. Орозбек мурда 133 болчу. Азыр кийимдерин сыртка алганда 133 чыгат да, бир 2,5 килограммдык ашыкча салмак турат. Эми азыр ушул экөө болчу да, экөө бир адам эле. Азыр Орозбек ушуну көтөрүп, көтөр-көтөр мындай кылып тур. Ылдыйдан эңки. Мындайсыңбы? Давай. Чок-чок ылды да, ни. Мындай кой. Карма, карма мындай. Карма. Кармадыңбы? Давай, басып эми. Мынакей ушундай салмак менен басып жүргөндө бир круг давай кеттик. Орозбектин буга чейинки абалын көрсөк абдан чынын айтканда эле боор ооруй тургандай болуп келген. Бизге келгенде биз эки эле вариантты койгонбуз. Сага келечектеги жаркын жашоону, же болбосо сен өзүң тандап алган жашоо 1-2 жылдан кийин ушунчалык бир өмүрдө кыйналып эле өтөсүң депчи. Анан бирок биз кыйналабыз деп айткам, сөз бергем. Мынакей өзүңүздөр көргөндөй эле ушундай бир кыйынчылык этаптардан өткөнбүз. Азыр убакыт өткөндөн кийин бизге билинбей калат. Анткени баардык кыйынчылыктарды арттан карагың келбейт. Андыктан ошол күндөрдү азыр ар бир машыгууда эстетип турам. Сен ушундай абалда элең, дагы алдыга жылалы, мындан жаркын жашоого баралык депчи. Көп жаштарыбыз ошол туура эмес тамактануунун айынан ушундай жолдорго өтүп кетишет. Туура эмес тамактануунун айынан ашыкча вестерди топтоолушуп, бир аз убакыттан кийин мына машыгам, эртең арыктайм, бүрсүгүн арыктайм деп отуруп ушул абалга келип калышат да. Кожа, тери чоюлуп кетет. Чоюлган терини калыбына келтириш болот, бирок көп убакыт талап кылынат да. Орозбектин жашы азыр 18 эле, 18 кудай буйруса келечекте биз дагы бир жылдын ичинде мындан дагы адамдар баягы үмүт үзүп койгон адамдар ойгонуп ушундай кылса болот экен деген жашоого алып келели деп аракеттенип атабыз. Орозбек учурда студент, окуудан кийин болгон убактысын спорт залында өткөрөт. Тогузунчу класста мен 85 болчумун. Ошо 2 жылдын ичинде 50 килограмм кошулуп кетти да. Келгенде башында кыйынчылыктар эле болду, башында. Басканда, чуркаганда бек ойдо жүргөн. Анан бир 2 ай өткөндөн кийин уже көнүп кеттим өзүм. Азыр залга келменче тура албайм. Бири жегенде көп жеп алып чыкты, ошондон ашказан бузулду. Азыр болсо 7-ай болду, уже агайдын эмесин мен 4 маал питание кылам, 4 маал.
строго. Мени көргөндөр көбү таң калып атат, окууданда таң калып атат, бүт туугандарым таң калды, бүт. Мен чынын айтсам, тыштай албайм го дегем, вести. Негизи тыштаса болот экен, аракет кылса. Главный нафсин тыйып өзүң эмеңди нафсин жеңиш керек экен да. Каарманыбыз жакынкы айларда 65 же 70 кг салмакты кармап турууга аракетин көрүп жаткан учур. Элнура Канербек кызы, Данияр Аматуру улу, Замана студиясы.